1,70ке коюп даярдап алганбыз. Азыр бир аз корс болуп жатат да, жакындатсак, жакын жолотпой атат. Так, жакын жолотпой атат го. Жакшы турбайт экен, болот анда. Эми сиздерге 65 таза да. 1,65 таза десек болот, э? 70 өзү. 65тен бийик. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кейжи каналынын катталуучулары. 28 март 2022 жыл, Ош областы, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүп жүргөн ар дайым Максым мырза бүгүн биелерди алып келген экен. Но ушул биелерден сиздерге маалымат беребиз. Азыр биринчи бээбиз чыгып келди. Бул бээбизден эми толук маалыматын алалы. Жашы канчада, кайсыл жактан келген? Бул көрүнүшүнө караганда чоң бээлерден көрүнөт. Ушул жерден токтотуп, эми бир маалыматын алып алалычы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандай? Жакшы, рахмат. Мындан айтып кетеличи, азыр жашы канчада? Бул мына табросы бар, 2017 жамбар. 2017. Демек, 4 жашар, э? Азыр 5 жашар болот. 5 жашар болуп калабы? 5 жашар. 5 жашар, э? Экасы. Буну жалдап койгон экенсиңер. Бул жака келгенде жалдандыбы же ошол жактанбы? Кичине жүдөп калган экен. Бир аз иретке келтирип койдуңар да. Бээ болду. Бул өзү тууган бекен? Тууган экен, а? Качан тууган ошондо? Быйыл кысыр калыптыр. Быйыл кысыр, э? Быйыл кысыр калыптыр. Азыр эми, азыр эрте эле жаз да, дагы биелерге коюшса болсо керек, айгырларга. Ооба. Былтыр жакшы айгыр болбогон экен. Көп бие кысыр калган экен. Негизи Кыргызстанга келгенине канча болуптур бул? Бул 2 жыл. 2 жыл болуп калды бул жакта жүргөнүнө. Мындай көрүнүштөрү чоң көрүнөт. Көрүп турасыздар. Породасы кандай болду өзү? Россия. Россия. Россиядан келген. Менимче, ушул полтияждарга окшоп турат. Көрүнүшүнө караганда. Жамбашында А табросы ham бар. Бул жагында А деген табросы дагы бар экен. Бул жерде 2017 жылы туулган дагы таброс экен. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болду? Жакшыбы? Зор, э, баары. Мындай көрүнүшүндө көрүп турат. Туяктарынан бир көрсөңүздөр болот. Эгер кимде ким ушундай биелерден үйүргө алам тилем деп издеп жаткан болсоңуздар, ушул биелерден көрсөңүздөр болот. Мына сиздерге жакындан бир көкүрөк баштарынан бир көрсөтүп коелу. Соорларынан көрсөңүздөр да болот. Эми бир эки жетелеп койбойлу, э? Баскандарынан көрүп койсоңуздар болот. Бул жакта өтүп бара жаткандар дагы көрүп, кызыгып, баштары жакшы экен деп өздөрүнүн бир аз сындарын да айтып кетип жатат. Эми сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз. Бир аз көрдүк, эми баасына келеличи. Кулактары, кулун жакшы берет. Былтыр жакшы берген экен кулун. Жакшы кулундарды алса болот, э, жакшы айгырга коюп дегиз. Баасына келеличи, баасын канча дейбиз? Баасы 2500 кам болот. Долларга 2500, э? Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы кам айтып берем. Жакшы түшүрүп берем деп Максым мырза айтып кетти. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушул бээни колдон чыгарбай алыңыздар. Дагы башка биелер бар деп калдык. Канча баш чыгат бүгүн өзү? 3 бие, бир тай чыгат. 3 бие, бир тай, э? Анда кийинкилерге кезек берели. Кийинкисин көрөбүз. Мына эми экинчи биебиз даяр болуп чыгып келди. Ошол жерге алып бара берели, тегиз жерге барып ушул жерден бир көрөлү. Болот, ошол жерден көрөлү. Бир азы окшойт бул, э? Байланбай жүргөнбү? Жакын жолотпойт го жаныбар. Вот. Калта байлаш керек, э? Кыскараак кылып байласа жаныбар. Көрдүңүздөр. Көрүнүшүндөрүндө сөз жок, аябай жакшы биелерден экен. Эгер кимде ким ушундай бээ издеген болсо, ушул бээден маалымат алып көрөлү анда. Бул кайсыл жактан келди? Россия. Бул дагы Россиядан келген, э? Данчак бээлерденби? Балдары суюк, ана буйруктары. 3 жашар, жазга 4 жашар, жаңасы бар. Жаңасы 4 жашар. Кое турган мал келди. Азыр бул дагы кысыр экен да? Бул элек бул. Бул туй элек. Туу элек. Ден соолуктары таза эле болдубу? Таза, жейишти. Көкүрөктөрү. Өтө кенен экен. Мына көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот. Мындай чарсылдап турганына караганда, ден соолугу мыкты эле экен. Артынан көрүп койсоңуздар да болот. Жакшы баскандары, өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Эми мындай бээлерден өтө жакшы кулун тайларды алса болот. Андыктан сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келип көрүңүздөр. Бунун көз чене менен бою канча чыгып калат экен? 1.60ка жакын. 1.60ка жакын, э? 1.60 чыкпайт, 1.55тен бийик көрүнүп билинип турат. Бунун баасын канча дейсиң? Бунун баасы 2000. Долларга 2000. 2000. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 2000 долларга коюлду. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушундай жакшы бээлерди колдон чыгарбаңыздар. Экинчи бээбиз болду. Эми кийинки бээге кезек беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Үчүнчү бээбиз дагы чыгып келди. Үч баш деп айтылган. Бастарын бир аз көрүп коюңуздар. Көрүнүшүнө караганда, бул дагы кысыр бээлерге окшоп турат. Ошол жерден болот, ошол жерден маалыматын алалы. Бул дагы кысыр окшойт да, э? Ооба. Баскандарына караганда, бул кайсы жактан келген? Парада кандай? Россиядан келген. Бул да Россиядан келген, э? Жашы канча экен бул? Бул бирди тууган. Бирди тууган. Демек, ушу эки асый болуп калган го дейм, э, 5 жашар. Көрүнүшүнө караганда, мына көрүп турасыздар. Бул дагы жолоткудай эмес го жанында. Ден соолугун көрсөңүздөр болот. Сиздерге мындай кыскача маалыматын берип өтөбүз. Анан соң бул бээлердин сатылыш бааларынан сурап өтөбүз. Булар тууганда деле садыргыдай эмес го да, эми? Эми булар Үйрөтсө болобу? Үйрөтсө, жошутса болот. Жошутса болот үйрөтүп, э? Эми муну адам алган, эми кулун алат да, мындан жакшы айгырлар. Жакшы кулун алса болот, э? Бир эки бастырбайлыбы? Бастыктарынан бир көрөлү. Сорларынан көрсөтөлү десек, бир аз жакшы турбай атат. Шарсылдайт экен го. Эми алам деген киши жакындан келип өзү көрөт болуш керек. Бастарынан бир аз көрүп койсоңуздар болот. Акырын, акырын. Келиңиз, эми кыскача маалыматын берип эле өтөлү. Баасын сурайлычы, канча дейсиз баасын? Бул камашы 2000 камы бар. Бул дагы 2000 доллар, э? Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасын уктуңуздар. Үчүнчү бээбиз болду. Эми сиздерге тайды көрсөтөбүз. Жакшы тай бар деп калды. Мына ошондон маалымат берип өтөлү. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мына эми төртүнчү тайыбыз дагы чыгып келди. Бул тай, менимче, ушул 1 жашар тегереги болуп калган го дейм. Азыр эми сатуучу өзү толук маалымат берет го. Ошол жерден токтой берели. Жаныбар көрүнүштөрү жакшы, баштарды көтөрүп аябай жакшы жүрөт экен. Эми бул тайдан маалымат береличи. Канча жашта? Польшабы? Бул ушул жерде туулган. Ушул жакта туулган. Июлдун 2синде туулган. Полный туулган күндөрү бар, атасынын видео бар жогу бар. Бар жогуну аныктап беребиз аларма. Эгер маалымат немеси керек болсо. Канча жаш болуп калды азыр эми? Азыр эми 1 жашар боло элек да. 1 жашар боло элек бул. Мына бул. Кулун тиш июндарда 1 жашар болот деп айтып жатат мына. Эгер Мыналар эми чыкты. кимде ким мындай билем деген болсо, тиштеринен айтып кетсеңиздер да болот. Мүчөлөрү жакшы экен, көрүнүштөрү. Туяктарынан көрсөңүздөр болот. 1 жашар боло элек. Июндарда 1 жашар болуп калат экен. Арткы сооруларынан дагы көрсөңүздөр болот. Жанар өтө сонун экен. Туяктарынан да көрүңүздөр. Кабакты көрүңүздөр эми. Казыктары бар эле таза экен, э? Таптаза. Айландырып бир катар көрсөтүп коелу биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Жакшы, эми ошондой бир жетелеп коелу, э? Баскандарынан бир көрүп коелучу. Кимде ким жаш мына ушундай кулун издеп жатам деген болсо, ушул кулунду көрсөңүздөр болот. Атасы 1.80. Атасы 1.80, э? Ооба, видеосу бар. Видеолору бар экен. Эгер сурагандар болсо, көрсөтөбүз деп жатат. Андыктан мына ушундай жакшы кулундарды алып калсаңыздар болот. Баастары да жакшы экен. Эми бунун баасын угалычы. Канча болот баасы? Мунун баасы 3000 кам. Долларга 3000, э? Кем болот. Айтылыш баасы 3000 экен, урматтуу көрүүчүлөр. Андыктан жаккан болсо, ушул кулундан дагы көрүңүздөр. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экранда номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.